Assalamu alaikum. Урматтуу жалпы мекендештер, айрыкча ушул Москва шаарында эмгектенген биздин бир туугандар мекендештер. Мен ушул уюштуруш иштерин колго алганмын. Негизинен кыдырып жүрсөм, Москвада колдогондор аябай жакшы колдонуп атышат. Бирок дагы да бул эми башталып атат, буюрса 2 күн болду. Бул агабызды тааныйсыздар, аты Толкунбай мырза. Ушул Ноокат коомун түптөгөн. Ушул Россия Федерациясында кийинки жыл 30 жыл болот экен жүргөнүнө. Екатеринбургда иштеген, Россиянын көптөгөн шаарларында болгон. Азыр ушул Москвада буюрса ушул сиз дагы элге оюңузду айтып, биз ушул Теле2 боюнча митингди айтып койсоңуз. Assalamu alaikum жерлештер. Ноокат коому мен эмес, жалпы жамаат түзөдүк. Анан бул Кыргызстандан белгилүү куудул университет талант Нарбаев келип калыптыр. Ушу Теле2 проект боюнча бул деген жөн эле сим карта алып туруп элге пайдабызды тийгизсек болот экен да. Эми өзүңүздөр билесиздер, Москвада өтө эле көппүз. Москвада 100 000 деген кыргыз барбыз. Бардыгыбыз көптөсөк, бая көп түкүрсө көл болот деп туруп, анан бул нерседен биз сим карта алганыбыз сайын көбөйсө, бул компания бир жетишпеген үй бүлөлөргө үй алып бергенге мүмкүнчүлүгү бар экен да. Ошого буюрса, иншаллах, биз өзүбүздүн кичине салымыбызды кошуп туруп, ушу Теле2 сим картасын сатып алып туруп, Бекер билебиз. Аксыз. Ооба. Жөн иштете берет да. Каалаганда тарифин өтөт. Бекер сим картаны алып туруп, ошо тарифке өтүп туруп эле колдонуп, ошо биз колдонгонубуз менен бир мекендешибизге кичине үйлүү болуп калышына, соопчулук болуп калышына биздин өзүбүздүн салымыбызды кошсок болот экен да. Ошого жалпы эле мекендештерге кайрылат элем. Ушуну колго алсак дагы кичине кайдыгерлик кылбай ушулардан келип, ана Семеновский метронун жанында экен, бизнес центрде жакын. Ушу жери бизнес центрге жакын, бир 100 метр экен Семеновский метрого. Ушу жерге келип, сим карта алып, ушул катталып дегендей, ушуларга жардам кылайлы, болушунча сим карта алып, бир кыйналып аткан мекендешибизге пайдабыз тийип калганга биз дагы кичине болсо дагы өзүнүн салымыбызды кошсок жакшы болот эле да. Ошо чакырып кетесиз, чакырып кетти. Ооба, чакырып кетти. Негизи Толкунбай мырза мындай да, мисалы үчүн 300 рубльга единица бирдик салды да. Ооба. Же 500 рубльга салды, калысы 650 рубльга салды. Ошол салган акчасы менен сүйлөшө берет. Бир сом алынбайт. Бизге эң жакшы жери компания төлөп берет да. Компания. Мисалы үчүн 500 рубльга единица салса, 50 рубльди бизге компания берет. Элден кетпейт, бир сом дагычы. И так эле иштеп атат. Анан кээ бир айтат экен, мен МТС'демин, бир болсо Мегафондомун дейт экен, Билайнда экен. Эми ал жактан караштырып атабыз, мүмкүн номерин алмаштырбай туруп өткөрсө жакшы болмок, бирок Теле2 колдонгондордун баардыгын ушул биздин ушул баштаган ишибизге демилгелеш болуп, биздин сим карталарды алып, катталып кетсе жакшы болот эле. Анан мүмкүнчүлүгүм жок, бияка келгиле, биз 10 адамбыз десе, балдар барып каттап келет. Ошого жардам бериңиздер. Бул азыр эми Facebook, Instagram'дан анча кире албай атыштыр, VPN менен кирип атабыз. Бирок Telegram канал бар, ошол жакта катталып бөлүшүп турасыздар, буюрса. Негизи колдойсуз, Албетте колдойм. Не дегенде, бул акыркы мезгилде эптеп баягы тезектен тыйын чыгаргандар көбөйүп кетти да, ар түрдүү кооперативтерди ачып атат, бир компанияларды ачып атат, бир баягыдай финансый пирамидаларды куруп атат. Bundan болсо, бул элге зыян да, артыңан мынча адамды жаздыр, мынча болот, мынча адам жаздырсаң, мынча миллиондорду бишет этет. Фактически ушуну ойлоп тапкан адамдар эле пайда көрүп калгандар жөн эле ошолорго арык окшоп асал ташып атышат да. Бул болсо кадимки эле ушул телефон колдонуп жүргөн эле колдоно берет экенбиз. Ооба, эчтекеси жок эле, эч кимге зыян деле жок. Пайда гана эме, анан булар айтып атат, көптөгөн адам уже жазылып эме болгондон кийин компания. Эгер 100 000 деген адамдар жазылган болсо, айына 3-төн 4төн үй алып бергенге мүмкүнчүлүктөрүбүз бар дейт да. Буюрса, бул деген өтө жакшы экен. Өзүңүздөр билип атасыздар, азыр сооп иш Орозодо өтө көп сооп кылсак жакшы болот. Анан өзүнүн көп мекендештер үй жок жүрөт. Бир
болбогон подвалдарда, болбогон бир ишибагы жок жерлерде жашап жүргөндөр көп болду. Ошогондорго бир аздан болсо да биздин пайдабыз тийип калса өтө жакшы болот эле да. Ошого мен ошондой экенин угуп туруп колдогону келдим. Болбосо бул окшогон ар түрдүү компаниялар башкалар көптөр чакырат. Ушундай реклама кылалы, башка кылалы айтып коесузбу деп, эмне дегенде элге зыяндуу жактары болгон үчүн мен эч кимге келбейм да. Ушуну мындай колдобойт элем да. Азыр бул компанияны колдоп койсок болот эле туугандар. Рахмат колдооңузга. Ишиңиздерге ийгиликтүү туугандар. Күн сайын YouTube каналдан жолугуп турабыз. Аман болуңуздар.